Баткен облыстық прокуратурасы 9 декабрда эл аралык коррупция менен күрөшүү күнүнө карата студенттерге ачык эшик күнүн өткөрдү. Баткен мамлекеттик университетинин юридика факультетинин студенттери прокуратура кызматкерлеринин бир күндүк жумушу менен таанышып, өздөрүн кызыктырган бир катар суроолоруна жоопторун алышты. Бизге практикага керектүү маалыматтарды алдык десем болот. Маалымат дегенде кандайсың, коррупцияга каршы күрөш. Жана биз областтык прокуратура менен мен биринчи жолу таанышып жатам. Киришим да биринчи жолу. Негизи жакшы иш-чара болду. Ушундай иш-чаралар көп болсо, азыркы студенттерге практикалык жактан керек да, баягы сабактан эле эмес, ушундай практикалык жактан болсо, жакшы маалымат болот да. Көпчүлүгү эле сабак менен эле чектелип калат. Негизи практикалар көп болгон жакшы. İş-çaranın alkağında studentlerge korrupsiyanın kesepetleri boyunca malımat berilip, düşündürüü işi de jürgüzüldü. Eski alsak, koomdun korrupsiyaga bolgon mamilesi daima ters münözdü bolup kelgen. Korrupsiya ekonomikanın öz üşün basaңдатат. Demokratiyalık institutlardı güçsüzdöndürüt, mamlekettin turuktuulugun bülündürüt, jana koomduk tartipti buzat. Баткен облусунун прокуратура органдары тарабынан коррупцияга каршы аракеттенүү жана мыйзамдардын аткарылышын көзөмөлдөө багытында үстүбүздөгү жылдын 11 айында жалпы 130 milyon somdan aşuğun mamlekettin paydasına öndürüldü. Белгилей кетсек, жыл сайын 9 декабрда дүйнө жүзү боюнча коррупция менен күрөшүүнүн эл аралык күнү белгиленет. 2003 жылы бул күнү кол коюу үчүн коррупцияга каршы Бириккен Улуттар Уюмунун конвенциясы ачылган. Шарлота Ишматова, Абдуламит Абдуманапулов, жаңылыктар.